Кулак сизде. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менин суроом мындай да, могу орозо кармадым. Кудай кабыл кылсын. Мисалы, бирок намаз окуган жокмун, намаз окуганды билбейм. Анан? Анан кандай болуп калат, орозо кабыл болобу, болбойбу? Рахмат. Урматтуу бир тууганым, мисалы үчүн, сиздин эшматтан 10 сом карызыңыз бар, ташматтан 20 сом карызыңыз бар. Анан ташматтын карызынан кутулмайынча эшматтын карызынан кутулушу мүмкүн эмес деген сөз туура эмес да. Ошондуктан намаз өз жолу менен, орозо өз жолу менен, иншалла. Мен ойлойм, намазды билбегендик бул айып эмес. Баардыгыбыз бир убакта билген эмеспиз. Азыр деле көптөрү билбейт, билбей өлүп кеткендер дагы бар. А сиз андай эмес, адашкан айып жок, кайтып үйрөнүп тапкан соң намаз үйрөнүңүз. Үйрөнбөсөңүз деле баштай бериңиз намазды, ниет кылып, анан утур үйрөнгөндү кошуп кете бересиз. Могу даават деген жакшы нерсе бар бизде, чачын өстүргөндөр эмес, чачын өстүрбөгөндөр. Мына ошолорго кошулуп 3 күнгө чыксаңыз, 3 күндө тез эле баарын үйрөнүп аласыз. Анан сабактарга сентябрдан башталып келип баштасаңыз, бизге же башка бир устаздардын сабактарына көп нерсе үйрөнүп аласыз. Анан мынагы мен айткан ислам негиздери ошол сизге чөнтөгүңүздөгү жанагыдай справочник болуш керек дагы, ушуну эле окуй берсеңиз, баардыгы, иншалла, ордуна келе берет. Намазды үйрөнүш керек, анткени тамак ичкенди үйрөнөбүз, кийим кийгенди үйрөнөбүз, орусча үйрөнөбүз, нан сурап жегенди үйрөнөбүз. Дааратканага барганда эч ким мен үйрөнбөй калдым деп шымына булгап койгон жок го, баары шымын чечкенди, кайра кийгенди үйрөнөт. Ошол сыяктуу эле тозокко түшүп калбайын деп, бейишке барыш үчүн намаз окуганды үйрөнүш керек болот. Көп адамдар үйлөнүш үчүн көп нерсени үйрөнөт, кээ бирөө ишке киришти үйрөнөт, нан табыш үчүн көп нерсе үйрөнөт, чынбы? Ошол сыяктуу эле бейишке барыш үчүн дагы намаз үйрөнүбүз керек болот, урматтуу бир тууганым. Мен билбейт элем деген шылтоо бул бизди акыреттеги сурактан куткарбайт, урматтуу бир тууганым. Кудай Таалам намаз окуганды сизге, баарыбызга насип кылсын. Намазды толук үйрөнүп бүтүп окуйм деген бул туура эмес. Бир аз билгениңизче, куран окуганды билесиз го, ошону кошуп окуй бериңиз, анан утур үйрөнгөндү кошуп, толуктап кете бересиз. Эч ким гарантия бере албайт, мен намазды тим эле толук окуп койдум деп мен деле айта албайм. Ошол Кудайым, кабыл кыл, Кудайым, кабыл кыл деп ыклас менен окуй беребиз, иншалла, Кудайдын айкөлдүгү менен баардыгын кабыл.